ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Аскар Какеев 1935 жылы Чүй областынын Чүй районунун Кегет айылында туулган. Философия илимдеринин доктору, профессор. Кыргызстандын Улуттук илимдер академиясынын академиги. 1992 жылдын декабрынан Кыргыз Республикасынын президенттик аппаратынын жетекчиси, мамлекеттик катчы. 1993 жылдан Кыргыз Республикасынын элге билим берүү министри. 2000 жылдан Кыргыз Улуттук университетинин ректору, Кыргыз Республикасынын президентинин кеңешчиси. Агай, студиябызга кош келдиңиз. Алгач өзүңүздүн аты жөнүңүздү, жашаган жериңизди, кесибиңизди, анан ата тегиңиз жөнүндө айтып берсеңиз. Мен атым Аскар, фамилиям Какеев, анан мурдагы советтик салт боюнча Какеев Аскар Чукутаевич деп айтылып да жүрөт. Ал эми паспортта ушундай жазылган советтик мезгилде. Анан мен өзүм бул Сары Өзөн Чүйдөн болом. Анан Чүйдө Каке атамдын уругу мундус болгон. Анан Каке атам бул мен багып алган атам экен, кийин билинди. Анын өз атам болсо аны кийин көрдүм, өз апамды. Эми алар жөнүндө айтуунун эмес, жок, негизинен эми расмий бүгүнкү күндө Каке, Какенин уулу Аскар болуп жүрөм. Кесибиңиз? Кесибим философ. Азыр бүгүнкү күндө Кыргыз Россия Славян университетинин гуманитардык факультетинин илимдин философиясы кафедрасында иштейм. Сабактар, мен окуган сабактар, окуткан сабактар, лекциялар, семинарлар үч багытта жүрөт. Илимдин тарыхы жана философиясы, экинчи кыргыз философиясынын тарыхы жана үчүнчү кыргыз маданиятынын тарыхы. Сабактар. Ушул адам болуп калыптанышыңызга кандай факторлор таасир этти сиздин оюңузча? Мен адам болуп, философ болуп калышыма биринчи кезекте илгери мынабу Кыргыз мамлекеттик университетинде окуп жүргөндө, андан кийин Фрунзедеги марксизм ленинизм институту болгон, ошонун философия факультети болгон. Анан ошол факультетте Фрунзедеги эң кыйынмын деген адамдар лекция окуган. Алар профессор, кийин академик болгон Алтымышбаев,
Жунусов, Масхус Садыкович, Аманали, Патрюк Аманалиевич, Арон Абрамович Брудный, жана башка түп мугалимдер. Ушулар кийин философияга бурулуп кетүүгө бир эме түздү да, бир өбөлгө түздү. Эң негизгиси ушул мезгилде бир Жон Бернал деген окумуштуу болгон, ошол кишинин Илим жана коом деген китебин окуудан баштап, анан жана бизди окуткан мугалимдер ошол китепти рекомендовать этип эткен. Анын ошондо мындай бир маселени коомдук илимдер менен табигый техникалык илимдердин закондору жана алардын жалпылыгы, айырмачылыгы деген теманын тегерегинде көбүрөөк иштеп калдым. Анан бүгүн дагы ушул уланып келе жатат. Эң сонун. Бул сиз кыргыз коомчулугунда мындан башка кандай кызматтарды аркаладыңыз агай? Мен эми эң негизгиси албетте философия багытындагы мен кыргыз СССРнын илимдер академиясынын аспирантура бөлүмүндө философия жана чет тилдерди окутуп аспирантурага ошондо мугалимдиктен баштагам. Анан кийин кандидаттык диссертацияны коргоп философия илимдеринин кандидаты болуп анан конкурска катышып Скрябин атындагы кыргыз айыл чарба институтунун философия жана илимий коммунизм кафедрасынын башчысы болуп иштедим. Анан ошол кезде мугалим катарында мен ошол доцент катарында калыптандым деп эсептейм. Анан ошол жерде дагы партиялык иштерге аралашып жүрдүм. Анан айыл чарба институтунун парткомунун секретары болуп да иштеп калдым. Анан ошол жерден эмеге көтөрүлдүм да. Анан көтөрүлгөндө эң чоң кызмат ошол кезде бул Кыргызстан компартиясынын борбордук комитетинин илим жана окуу жайлар бөлүмүндө бөлүм башчынын орун басары болуп иштеп турдум. Ошондо бир илим, билим, мынабу медицина тармактарын тейлеп жүрдүм да ушул багытта. Анан андан кийин академияда философия жана укук таануу институтунун директору болуп иштедим. Анан ушул иштен мамлекеттик катчы болуп которулдум. Анан мамлекетчик Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчиси мамлекеттик катчы болуп. Андан кийин илим жана билим министри болдум. Андан президенттин кеңешчиси болдум. Андан кийин азыркы улуттук илимдер академиясынан да академик болуп шайландым. Анан Кыргыз улуттук университетинин ректору болуп иштедим. Анан азыр бүгүнкү күндө жана Кыргыз Россия Славян университетинде философия кафедрасынын башчысы болуп иштеп жатам. Эң сонун агай, сиз кандай тарыхый мезгилдерди, кырдаалдарды, жагдайларды баштан өткөрдүңүз? Ошолордон эсте калган бирөөнүн чыгарган сабактарыңыз же жыйынтыктар тууралуу айтып бере аласызбы? Албетте, бул эң бир сабактардын мынабу бизде Кыргызстанда эгемендүүлүк республика болуп турганда, мисалы үчүн мен жана мамлекеттик катчы президенттин администрациясынын башчысы болуп турган мезгилде зор иштер болду. Алардын ичинде
мынау бүгүнкү күндө бир өзгөчө окуу жайлар. Мына өзүбүз отурган ушул азыркы кыргыз түрк Манас университети. Ошол университет, ушул университетти түзүүгө мен профирит эткен кишимин. Профирит эткендигин бул мындай экен. Расмий адамдар кол койгонго чейин кол кое турган чиновник болот экен. Эгерде проект иштебей калса, токтоп калса, расмий адамдар кол койгон адамдар жок болсо, анда парафюрит эткен киши жооп берет экен. Мен жоопкермин. Анан менин убактыма бир үч чоң проектке кол коюптурмун. Ал кыргыз түрк Манас университети, кыргыз Россия славян университети, анын азыркы кыргыз Америка университети, Борбордук Азия деп аталып атат. Анан ушулардын үчөө тең азыр иштеп атат. Эң сонун. Ошондо кайсы кызматты аркалап турдуңуз эле агай? Ал убакытта мен жаңы эле министрге да которулгам. Анан министр катарында дагы ошол биринчи колгош керек экен. Анан түздөн түз ошол мезгил мен үчүн бир эми ошол кездеги эң бир президенттердин Сулайман Демирелиге жолуктум. Анан албетте кыргыз делегациясы биздин президенттер ошол мезгилде мынабу биздин азыр биз отурган кыргыз түрк Манас университетинин эң алгачкы айны көчөсүндөгү имаратта башталган. Анан биринчи ректор Карбек Молдобаевич философ катарында дагы анан ушул кезде бүт болгон мүмкүнчүлүктөрүн аракетин жумшап анан иш жүргүзүлгөн. Анан ошон үчүн мен дайыма өзүм кубанып турганым, мына бүгүн дагы өзүм толкунданып турам. Ушул силердин имаратта ушундай бир эң бир жакшы адистерди тарбиялап турган окуу жайда. Менимче мынабу биздин республика үчүн мынабу билимдин болгондо дагы далилденген билимдердин илимдин мынабу очоктору жакырап иштей башташы биздин элибиздин мындан аркы өнүгүшүнө бир зор салым кошот деп толук ишенем. Эң сонун агай, аябай жакшы маалымат айттыңыз агай. Рахмат. Могу 1991 жылкы эгемендүүлүктү сиздин оюңузча эл кандай кабыл алды журт? Эл адегенде сүйүнүп кабыл алды. Бирок эмеде мынау эски көнүмүш адаттар бар да. Баягы совет мезгилинде мындай эле тигиндей эле деген чындыгында мынау совет мезгилинде бир өзгөчөлүк мындай да, адамдар көнгөнбүз да жана тартипке деп. Чындыгында жашоонун мынау бурулуш жасоо өзүнчө абдан татаал болду. Анткени мынабу биз жаңы системага өткөндө ушунда бир аз башаламандыктар кетти. Ушул башаламандыктардын ичинде бир мынабу бир топ биздин завод фабрикалар токтоп калды чынына керек. Анан кийин алар тонолуп кетти. Анан кийин баягы колхоз совхоздорду таратып анан кийин таптакыр эми кайрадан баштап эми өнүгүп келатат. Ошол мезгилде агай, сөзүңүзгө аралжы, доору алмашкан мезгилде биз эмнени жоготтук да эмнеге жетиштик деп ойлойсуз? Доору алмашкан кезде биздин жетишкендигибиз канча болгон күндө дагы биздин эгемендүү мамлекет болгондугубуз. Бул эч бир мындай да мынабу алмаштырууга да мүмкүн эмес. Анткени мынабу совет мезгилинде биз укмуш нерселерге жетиштик чындыгында. Муну эч убакта тануга болбойт.
мынау орту мектептердин системасы түзүлдү, тармагы түзүлдү. Андан кийин 9 жогорку окуу жай болгон. Окуу жайлардын башында азыркы улуттук университет. Анан ушул китептер чыга баштады, бир укмуш нерсе болду. Анан ошол эле мезгилде биз совет мезгили жанагы тоталитардык мамлекет болгондуктан бизде мынабу 30-чу жылдарда 20-чу кылымдын 30-чу жылдары айрыкча андан кийин мынабу согуш жылдары биз өзүбүздүн эң алгачкы өсүп келе жаткан укмуш таланттуу интеллигенциябыздан ажыраттык. Мисалы үчүн азыркы Актобейитте 137 адамдын сөөгү жатат. Алардын ичинде кандай гана адамдар болгон. Мисалы үчүн Касым Тыныстанов, ал киши кыргыз тилинин фонетикасын, морфологиясын, синтаксисин жазган киши. Анан ырлар жыйнагын 1925 жылы Москвада чыгарган. Анан ал кишини албетте жашоосу бүт өмүрү кыргыз тилин өнүктүрүүгө арналган. Анан албетте кыргыз тили кыргыз тили деп турган. Аны алып туруп улутчул деп туруп атып салып атты. Анан экинчи бир адам да Жусуп Абдрахманов. Жусуп Абдрахманов ошол кездеги эл комиссарлар советинин төрагасы болгон. Анан азыркыча айтканда премьер министр болгон. Ушул киши башталышында кыргыз автоном облусу анын автономный облусун автоном республика кылалы деп сунуш киргизип анан жазып анан кийин сталинге кат жазганда кыргыз автоном республикасын кыргыз советтик социалисттик республикага айландыруу жөнүндө анан ошондо ошол тилек орнолгон. Эми ошонун өзү жанагы совет мезгилиндеги биздин жетишкенибиз бул мынабу кыргыз ССРнин түптөлүшү мына бүгүнкү биздин суверендүү мамлекеттин түптөлүшүнүн бир башаты болуп калды. Анткени жана жогорку кеңеш болгон, өкмөт болгон, анан партиясы болгон. Эми бүгүндө ошо да чындап келсе. Анан кийин албетте бүгүнкү эмеде депутаттар дагы эле бар. А депутаттар болсо ар түрдүү партиялардан болуп атат. Ал убакта бир эле партия болгон. Бирок эң негизи ушу биздин бактыбыз суверендүү мамлекетибиздин түзүлүп калышы. Анын ушул совет мезгилиндеги жанагы биздеги топтолгон тажрыйба ушул алып мындан ары улап кетүүгө мүмкүнчүлүк түздү. Ошондуктан биз эч убакытта ушул өткөн чагыбызды дагы жетишкен ийгиликтерибизди эч убакытта эстен чыгарбашыбыз керек. Албетте ошол менен бирге эле мынабу эми улуу адамдарыбызды 30-чу жылдардагы жоготууну алардын ичинде бир укмуш да Төрөкул Айтматов жана эмеге Манасты чыгаруу жөнүндөгү токтомдор койгон киши. Эми быйыл бүгүнкү күнү айта турган нерсе эми Чикемдин Чыңгыз Төрөкул Айтматовдун 90 жылдыгына келе жатабыз. Эми быйылкы жаңырылган 2018 жыл бул Айтматовдун жылы болуп. Анан кийин муну дагы бир өзгөчө белгилей турган нерсе биз быйыл ушу быйылкы жылы өзгөчө өзүбүздү кастарлап өзүбүздүн руханий ийгиликтерибиздин туу чокусу болгон Чыңгыз Айтматовдун ушул мааракесин жакшы өткөрүшүбүз керек. Анан албетте буга биз мен өзүм да даярданып чыктым. Анан силерде дагы биздин эми Түркияда дагы түрк союздун зор иштери пландары жатат. Анан быйылкы жылды кошуп койгондон кийин өзгөчө айта турган дагы бир нерсе бар. Мынабу биздин тарыхыбызда соңку тарыхыбызда мынабу бир өзгөчө бүгүнкү күндө укмуш нерсе болду. Бул президент Атамбаев өз колу менен
президент Жээнбековго бийликти тапшырып бериш мунун өзү бүгүнкү күндө жетишкен зор ийгилик. Бул тынчтык жолу менен анын буйруса эми ушу жаңы президентибиз дагы ушуну алга жылдырса, ошондо биз башка түрк дүйнөсү менен дагы өзүбүзчө бир жүзүбүз жарык болуп алга басып турабыз. Ооба, бул Касым Тыныстановду, Жусуп Абдрахмановдорду айтып калдыңыз агай. Деги эле ата мекен дегенди кандай түшүнөсүз? Анан ушул мекенге өрнөктүү кызмат кылгандарга кимдерди кошо аласыз? Ата мекен дегенде албетте ушул жанагы биздин совет мезгилинин убагында күрөшкөн кишилер болгон. Алар отуздар тобу деп да аталат. Анын ичинде эми бир укмуш эмеге келтире турган, мисалы үчүн мен өзгөчө Ишеналы Арабаевди. Ал биринчи мынау алиппени түзгөн адам катарында. Анан киши мен үчүн бир өзгөчө мындай дейт да, мынау кыргыздын жигиттери, кыздары караңгойдон калабы, мен ушуларга бир китеп жасап жазып берсем, окунушса, элден калбаса деп. Анан ошол биринчи алиппени түзгөн ошо киши да. Анан эми ошонун бир укмуш нерсеси бар. Ал ушул китепти жазганда, бул китепти Сарсенбаев менен бирге жазып дейт. Менде тажрыйба жок болгондуктан. Анан казактын малакайынан кыргыздын тебетейин жасап койдум дейт да. Бул өзүнчө бир жанагы бүгүнкү күндө тиги плагиат деп атпайбызбы? Ушул плагиаттын биз арылыш үчүн биз Ишеналы Арабаевден үйрөнүшүбүз керек, Молдо экенден. Анан албетте экинчи адам жөнүндө Осмон Алы Сыдык жөнүндө жана эмеге ал киши тарых илиминин башатын баштаган кыргыз тарыхы илимди, ой, бул тарых деген эмне илим, кандай илим деп аныктама берген да. Ал доорду көрсөтөт. Ошол доорда эл кандай жашаган, анан кандай хандар болгон, кандай башкарган, алардын жакшыларын жакшы деп, акмактарын акмак деп көрсөтүш керек. Анан жүрөгүндө оту бар жигиттерге тарых билүү абзел деп атпайбы? Ооба, ал гана түгөл дейт. Эгер керек болсо аны кандай тартипте окуш керек, ал изилдеш керек тарыхты. Ар ичинде тартип болгон шекилдүү ошол тартип жөнүндө барыш керек дейт. А дегенде өзүңдүн тилиңди, өзүңдүн ата мекениңдин тарыхын бил, анан кийин кошуналардын тарыхын бил. Анан менчи ушул жана саналган көпчүлүк адамдардын ичинен албетте ата мекен бул биздин мекенибиз, бүгүнкү Кыргызстаныбыз. Мен айланайын кыргыз жеринде, Кыргызстанда бир мен дайыма лекцияларымда да айтам, ойлонайын, бул жердин үстүндө эмне гана өспөйт? Чүйдө мисалы үчүн дарбыз коондун тиги жүзүм эми тиги Жалал Абад болсо тиги жаңгак өссө, нарын бүт мал, сууда балык көл өстү, Ысык көл, Чатыр көл, мон көлдөрдүн өсү. А жердин астында эми канча эмне өсө? Байлыктар. Байлыктар өсө. Анан эгерде биздин өзүбүздүн умтулуубуз, пейилибиз таза болсо, ошондо бир коомубузду ушу татынакай жанагы эмелер бар да, анекдот кыргыз жөнүндө. Кудайым эмени таратып атып да, жер таратып атса мен шашпайт да кыргыз. Анан шашпай келипсе, баарын таратпай койдум эле, эмне кылам эми деп. Анан ушул өзүмө дача кылайын деп бердим эле, калтырып койдум эле, ошону силерге берейин эми деп, сага берейин деп берип койсо, бул дачадай жер да, бул укмуш жер да. Анан буга биз өзүбүздүн мекенибизди көзүбүздүн карагиндей сактап, анан эң негизгиси ушул болгон байлыгыбызды өз колубуз менен бап эстеп өстүрүп, анан
өз үстү бакканга жумшасак андан артык эмне керек бизге? Эң сонун агай. Ушул интеллигенциянын мүчөсү катары сиз интеллигенция деген ким, анын коомдогу ролу жөнүндө эмне айта аласыз? Интеллигенция албетте мен өзүм илимдин өкүлү катарында болгондон кийин илимдин болгондо дагы интеллигенция бул ушул жалпы билимдүү адамдардын ичинен айырмаланып турган биринчи кезекте далилденген билимдерге таянып ошол элибиздин жалпы жашоосун илимдин негизинде анан кийин коомдук илимдердин анын ичинде анткени адам баласынын эң негизгиси касиети бул жалаң эле баш эмес анын руханий дүйнөсүн өнүктүрүүгө анан мында бүгүнкү күндө мисалы үчүн Чыңгыз Төрөкулч Айтматов мен үчүн үлгү анткени ал киши ушул кайсы гана маселени карабасын биздин кыргыздарыбызды кыргыз элин мынабу манкурттуктан куткаруу манкурт дегенди эми бул чекем тапкан да муну академик акматалиев далилдеген манкурт деген эки эле сөз маң деген бул жанагы маң баш бул маң бул наркотиктин бир түрү да анан курт деген эле сөз курт келесоордун башы мээси курттап кетсе анан жанагы көк мээ болуп калат ооба биз көк мээликтен кутулушубуз керек да ооба анан ошон үчүн жөпжөнөкөй нерсе анан чекемдин айткан бир да бир улуу ою мынабу адамдарды жанагы баш мээни алып туруп кысканда жанагы эмени шире менен кысканда ал таптакыр баш айланып кулга айланып калат да кожоюнун гана билет да анан ошонун ишин аткарып анан мал кайтарган ал мезгилде а эми мынабу бүгүнкү күндө кыргыз адамын ушул ширден босотуш керек ошондо гана анын келечекке кадамы бир так болот бул менимче Чыңгыз Төрөкуловтун бир көкүрөгүндө эң бир улуу ойлорунун бири ошол ошону биз ишке ашырсак ошондо биз элибизге болгон күчүбүздү жумшасак ошону руханий жактан өнүктүрсөк анан ошондо жанагы өзгөчө уран болгон адам үчүн күн сайын адам болуу эң кыйын нерсе деген ушунда жатат күнүгө мисалы үчүн пара албай күнүгө мынтип калп айтпай мына жашап көргүн мунун өзү бүгүнкү күндө биз өзүбүзгө уран катарында керек болсо ушу эрте эле кеч дайыма айтып тура турган ушул бүгүн адам болоюн эртең адам болоюн бүр сүндө адам болоюн деп күнүгө адам болуу менимче бүгүнкү күндөгү биз үчүн чекемдин эми 90 жылдык юбилейинин убагында кайталабайын эми мындан кыргыз адамын ушул чекем тилегендей адамга айландырсак ошондо биз интеллигенциянын ролун аткарабыз ооба ушул биздин мамлекетибизде улуу муундун мүчөсү катары сиз муундар ортосундагы байланыш тууралуу муундар ортосундагы байланыш мен башкалар жөнүндө айтпай эле өз балдарым жөнүндө айткым келет муундун мен мисалы үчүн кыргыз мектебинде окуйм болгондо дагы Фрунзе шаарындагы номер 5 кыргыз орто мектебинде окугам менин балдарым орус мектепте окуп калды анан алар биздин мынабу орус мектепте окугандан кийин алардын мынабу мага караганда кыргыз адабиятына кыргыз тилине болгон мамилеси башка болуп калды муундардын ортосунда кичине айырма бар түшүнбөстүк да бар керек болсо аны эми мына бүгүнкү күндө буюрса бул маселе чечилет анткени кыргыз тили мамлекеттик тил болду
анан мамлекеттик тилди жөн эле уран катарын көтөрбөй, ар бирибиз ушул. Анын ичин мен дагы өзүмдүн балдарыма, өзүмдүн неберелериме, чөбөрөлөрүмө кыргыз адабиятын, кыргыз тилин, адабиятын, тарыхын, философиясын мүмкүн болушунча жеткирсем деген тилегим бар. Эң сонун. А улуттар арасы байланышты кандай көрөсүз келечегин агай? Келечекте мындай да. Чындыгында мына улуттардын баардыгы негизинен бир багытка келип баратат. Оп окшош. Мисалы үчүн Россияны алыңыз, же Түркияны алыңыз, Кыргызстанды алыңыз. Аларда дагы президенттер бар, аларда дагы думалар бар, жогорку кеңеш сыяктуу эле. Анан сот системасы калыптанып, анан баары окшош болуп келетпейби? Анан эгерде булар өз ара ынтымак жасаса, анда иш оңолот. Анын ичинде мына улуттардын ортосундагы байланыштарды биз мындан ардагы жакшыртышыбыз керек, күчөтүшүбүз керек. Анын далили, бир эле далили. Мына Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы көп жылдардан бери байланыштын мындай салкын болушу эми азыр бүгүнкү күндө биздин президент менен Өзбекстандын президентинин ортосундагы мына өз ара алаканын оңолушу менимче ошого бир далил болот. Анан ошондой эле мына Казакстан менен жакынкы болгон маселелердин дагы чечиле башташы, мунун баардыгы бир ушул өз ара түшүнүшүүнү талап кылат. Мен мисалы үчүн илгери ушул президенттер, биздин президентибиз Асқар Акаев деген ким менен сүйлөшкөндө Сулайман Демирел менен сүйлөшүп, анан ошондо бир маселе болуп калды. Ал убакта абдан татаал мезгилде нан жок Кыргызстанда. Анан кийин Сулайман Демирелден сурады деп, ушу бир мүмкүн болсо бизге ушу бир буудай берсеңиз деп, нан эме болот. Ой, буудайды ушу эмеден Түркиядан тиги Бишкекке кантип жеткизесиңер? Анда Аскар Акаевич айтат, эгерде ушул жана бере турган тийин катарында эгер берсеңер дейт, ал биз тиги жакын жерден эле Казакстандан ташып алат эле алардын буудайынан. Ушундо макул болуп, анан жанагы тактал мезгилде да бир эмелер, мындай нерселерди унутпаш керек. Анткени ошол мамилелерди мына мамлекеттин башында турган кишилер сүйлөшкөндө өз ара мына бүгүнкү күндө дагы бир эң актуалдуу нерсе, мына мени үмүттөндүргөн мына биздин дагы бир ойду, мына түрк чөйдүн чечими, ЧКМдин 90 жылдыгын мына өткөрүү, бул баардык түрк дүйнөсүндө, жалаң эле түрк дүйнөсү эмес, жалпы эле мамлекеттердин ортосундагы байланышты чыңдоого мындай бир түзүүгө өбөлгө болот деген ойдомун. Ооба, бул могу келечектин ээси боло турган жаштарды тарбиялоодо эмнеге көңүл бурушубуз керек деп ойлойсуз? Албетте, аларды тарбиялаш үчүн мектептеги окууну жакшыртыш керек, андан кийин жогорку окуу жайлардагы. Анан чындыгында мындай болотпу, мына мен жана айткан үч жогорку окуу жай, Кыргыз Түрк Манас университетинин бүгүнкү күндөгү, анан абалы, анан мен кубанып турам мына силерди, бул ушундай укмуш окуу жайда окуп атат. Мен азыр эле жолдон келатып кичинекей да бир кыз менен сүйлөштүм. Анан каякта келсин, даярдоо курсундамын дейт. Эмеге азыр эмнени окуп атасыңар? Түрк тилин окуп, анан кийин эсеп математика багытына кетем дейт. Анан ушундай, эгерде биз ушундай бир мектептердеги мына бүгүнкү күндөгү абалды кичине өзгөртсөк, эгер мектептеги балдарды мугалимдер жакшы окутса, анан алар биздин мына силердин университеттеги Кыргыз Түрк
Манас университетінде, Кыргыз, Россия, Славян университетінде, же Америка университетіндегідей, анан албетте улуттук университеттеги ахвалды не жакшы, шүрчүлүк, ошонун бардыгы, ошон бир деңгээлге келсе, ошондо эми бул жана чекем айткандай күнүмдүк адамды адам кылбай да. Туура, эң туура. Могу кыргыз санжыралары тууралуу эмне айта аласыз? Кыргыз санжыраларын оюңуз, билгендериңиз бар. Кыргыз санжырасы мындай да. Мындагы чекем козгоп кеткен нерсе. Анткени мындай да. Ар бир адам өзүнүн жана сиз башында берген сиздин атыңыз ким, атаңыз ким, чоң атаңыз ким дегенде ким деген тияк тереңге кетет. Анын өзү санжыра. Анан санжыранын бир өзгөчөлүгүн чекем айткан. Ал бир атанын балдарынын ортосунда нике жүрбөш керек. Анткени инцест деген малекет бар. Ошондуктан анабу башка уруудан куда түшүш керек. Бир атанын балдарынын ортосунда бул ошондуктан кыргыз адамы ушул бүгүнкү күндө сакталып калышынын өзү жанагы тыюу салуулар. А тыюунун мисалы үчүн аке деп анан тиги жаң келген келин тиги кайнелерин да аттап тергеп тергөөнүн өзү жанагы тыюу салуунун эмне үчүн тергеш керек? Мындай адамдардын досундагы мамилелер бет ачылбаш керек. Бет ачылып калган уят бул нерселерге кетип калышы мүмкүн. Ошондуктан мынабу биздин мынабу санжыра жөнүндө айтканда албетте анын экинчи жагы терс жагы дагы бар, жанагы трайбализмге алып кетиши. Бирок жанагы берки жагын алганда, жана чекем айткан жагын алганда биз мынабу санжыраны билишибиз керек. Анын албетте кийин мынау илим абдан жогорулаган сайын биз ошондой эле салтты өзгөртүүбүзчү. Ал салт мындай болуп атат да, мисалы үчүн Америкада өнүккөн өлкөлөрдүн ичинде алар никеге турардын алдында справка алып алышат экен. Анан справканын негизинде жана генетический жагынан мындай байланышууга мүмкүнбү, мүмкүн эмесминде анын далилин. Анан ошондо жанагы татынакай балдардын төрөлүшү. Анан биздин бүгүнкү күндө жанагы ата бабаларын билсе жанагындай бир окуктардан сак болушубуз керек да. Ушун үчүн керек деп. Бул кыргыз эли коңшу элдер менен же болбосо башка эле элдер менен жалпы эле карым катнаш кандай болуш керек деп ойлойсуз? Албетте бул карым катнаштын эң негизгиси өз ара теңчилик. Анан кийин эч убакытта калп айтпаш керек, алдабаш керек, сөзгө бик болуш керек. Анан сүйлөшүлдүбү? Сүйлөшүлгөндөн кийин мынабу биздин элде укмуш азаматтарыбыз дайыма айткан сөзүнө бек болот, анан туруктуу болот. Эгерде биз кошунулар менен дайыма ак сүйлөшүп, тең сүйлөшүп, анан ошол берген сөзүбүздү так аткарсак, ошондо биз алардын ортосун бул эми мындай да элдердин ортосундагы байланыштар кичине эмеси боюнча масштаб боюнча чоң, бирок негизи биздин адамдардын ортосундагы эле байланыш да. Ооба, ошондой эле. Негизинен эми ал чоң мамлекеттердин баардыгы адамзат балдар жарандардан турат да. А жарандардын өз ара мамилелери эгер адамдын ортосундагы мамилелери жакшы болсо ал болгондо дагы эч сырын жашырбай, албетте анын жашыра турган мамлекеттик сыр деген башка. А мынабу адамдардын ортосунда эми чындыгында ар бир адам мунун ортосундагы мамилелер жана инсандык мамилелердин өзүнүн чектери бар да. Ошондуктан биздин жанагы элибизде калган укмуш
сөздер барды. Арра-ара ойлап, бір орып күліптім. Анан ушон туура сезип туруш керек. Ушун сезмейинче өмөдү. Ушул сыяктуу эле жанагы жалпы элдердин ортосундагы өз ара байланыштар бир ушундай бир белгилүү ырааттуулукта жүрүш керек. Сиз кайсы чет мамлекеттерде болдуңуз ага? Анан сизге таасир калтырган нерселерден мисал келтирсеңиз. Мен болгондон Нидерландта болдум. Анан кийин таасирлерден Кытайда болдум. Индияда болдум. Анан таасирлерден мынабу биз батыштын маданиятын кээде абдан эле мактап атпайбызбы? Чындыгында кээде көз артабыз. А Нидерландга барганда мен негедир абдан капа болдум. Капа болгон бизге жанагы кемеге отургузуп алып, жанагы канал менен барат, анан бир жерге келгенде айтат, улица красных фонарей деп. Анан жерде жанагы мындай эмелер витриналардын артында тиги жанагы сууга түшүп турган көйнөктөр менен отуруп, эмелер кыздар отурат, келиндер жанагы. Мындай чындыгында аларда мынабу сатаң аялдардын эмесин ачыкка чыгарып таштаганда. Бул эмне болот эле? Анан кийин да бир абдан капа болгон жер мына макталган Францияда бир жыныстуу адамдардын ортосундагы нике. Эмне деген? Бул эркек менен эркек үйлөнүп же аял менен аял үйлөнүп анын эмне деген? Биздин бул жаратылыштын өзүнүн тии эволюциясында келип чыккан нерсени азыр тетиреге айландырып жүр. Ушундуктан албетте муну менен кээде бир карап туруп, мисалы үчүн Кытайга барганда таң калганым аларда укмуш алдыга кетип калыптыр. Ал деле мурдагы биз сыяктуу социалисттик мамлекетте анан дүрт этип эмеси. Ошондо бирде алар жанагы менчик, коомдук менчик менен анан жеке менчиктин ортосундагы байланыштарды туура пайдаланып дүрт этип өсүп кетип баратат. Анан албетте мындай анан Германияда болгондо да бир нерсеге таң калдым. Булардын жанагы биз тиги учактан түшөр менен автобусту шашак келип аны алып кетип турум. Ушунчалык тактык. Ушул тактыктан мен негедир немис жалпы эле элдериндеги тактык ушул таң калдырат. Эгер мүмкүн болсо бизге дагы ушул тактыкты алып келсек эң жакшы сапаттардан. Анан Түркияда болгондо дагы бир жакшы эсте калган нерселер болду. Садык Турал менен бир жолугуп, анан ушул кишилер мага Ататүрктүн китебиндеги ойлор, анан ошол алар мага берген белек иретинде анан Ататүрктүн бир укмуш коюу бар экен. Түрк баласы каерде илимдин жаңылыктары болсо ошону ошол чыгарган элдин тилин билип ошону өзү алышы керек деп. Өздөштүрүп алыш керек. Анан биздин эгер ошол Ататүрктүн оюн бизге алып келсе анда ар бир кыргыз баласы жана үч тилди билсе, мисалы үчүн кыргыз тилин, орус тилин, англис тилин, немис же кытай тилин, анан
кайсыл элде, кайсыл мамлекетте алар жаңы ачылыштар жасайт илимдеги. Ошол илимдеги ачылышты чакап келип, өзүбүздүн элибизге, мамлекетибизге ушердин өнүктүрсө, кандай бир укмуш нерсе болот.